Откройте, откройте. You got me sipping on something I can't compare to nothing I've ever known. I'm hoping that after this fever I'll survive. I know I'm acting a bit crazy, strung out, a little bit hazy. Hand over heart, I'm praying that I'm gonna make it. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн сонун жаңылык болду. Сделка болуп өткөн кардарыбыздын ачкычын алдык, Икрам байкени. Икрам байке, куттуктайбыз. Икрам байке декабрда бизге кайрылган, одобрение чыккан, бирок документтердин бир аз кемчиликтери болуп, кайра Икрам байке тырышчаактык кылып, документтин баарын бүтүрүп, толуктап, баардык эле кардарыбыз Икрам байкедей болсо, тырышчаактыгын көргөзүп, биз бири бирибизди түшүнүп, жакшы иштештик. Москвадан да үй көрдү, бирок үй бүлөсү чоң болгондуктан, железный дорожныйга, Балашихага токтолуп, эки комнаталуу үй алып отурат. Икрам байке, биздин жумушубузга канааттандыңызбы, кандай ойдо калдыңыз, башка мекендештерге сунуштайт белеңиз? Кыскача оюңузду билдирип кетсеңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер! Бул KG Недвижимость агенттиги менен аябай жакшы иштештик. Эмне дейм, баарыңыздарга сунуш этем: баарыңыздар ойлонбой, кыска убакыттын ичинде үйлүү болобуз десеңиздер, ушул KG Недвижимостька кайрылыңыздар. Бул корпоратив эмес, бул жакшы, прозрачный иштеген компания, агентство. Россиянын жакшы банктары менен иштешет, өтө бат, өз жумушун мыкты билген кызматкерлер баары. Самара Нарматовага да чоң ыраазычылык айтам, анын ичинде Зульфия сага, Жанеке, Айнара, баарыңарга чоң ыраазычылык. Жеңе, сизге квартира жагып турабы? Көргөн эмес, келинчеги көргөн жок, азыр биринчи жолу көрүп, толкунданып, кичине маектештик. Чындыгында үй алуу оңой эмес, көшөгөнүн артында көп жумуштар турат. Жеңе, сиз дагы бир эки ооз сөз айтып койсоңуз. Ассаламу алейкум, мекендештер! Ушу мага квартира жакты. Күйөөм ушу мага сюрприз кылып, мен биринчи жолу квартирага келишим. Кандай дейм, ушу үй алыш ушундай сонун нерсе экен, ушу кандай жакшы сезим экен да. Ошо силерге дагы рахмат, бизди ушундай сезимдерге жеткизгениңерге. Ишиңерге ийгилик. Ушу бул үйдүн немесине мен өтө өтө көп күттүм. Ушу күйөөмө дагы рахмат. Ушу Байкеге рахмат. Неме, мен канча жолу айттым, кайт эми, болду, неме кылба десем дагы, бул жок, болот, мен сага үй алып берем деп, ушул сөзүнө турду. Рахмат, биринчиден ушу күйөөмө дагы рахмат. Ушул үйдө эми ушу балдарым менен жакшынакай болуп чогуу жашайык. Үйүңүздөр куттуу болсун, берекелүү үйлөрдөн болсун, уулдарыңыздарды үйлөп, кыз чыгарыңыздар буюрса. Эгерде сиз деле дагы турак жай алам деп ойлонуп жүрсөңүздөр, эч ойлонбостон биздин кеңселерге келип, толук маалымат алып, үй алсаңыздар болот. Толук маалыматты биз Екатеринбург шаарында жана Москва шаарында күн сайын эч дем алуусуз иштеп, сиздерге кызмат көргөзгөнгө дайым даярбыз.